Adamdın açısı gelgende anı kantip toktatılsa gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga bir kişi gelip nasihat aytuusun suraganda alış yolu teng açuulanba, açuulanba, açuulanba diye aytkan. Anткени açuulanu adamdı arkanday jaman işterge türtüüsü mümkün. Üybülölördün ajırashuusunun 80% güyönün je ayaldın açuuga aldırgandыгынан улам болот. Ата менен баланын, бир туугандардын, жоро жолдоштордун ортосундагы келишпестиктердин башаты да ачууга алдыруунун айынан болору айтылган. Ал эмес ачуунун айынан адамдар бири-бирин өлтүрүүгө да барышат. Ачуу келген учурда адамдын каны кызып, кан айлануу ылдамдай баштайт. Натыйжада адамдын көзү, бети кызарып, кан тамырлары күйүп чыгат. Адабий китептерде баланчанын жини келип gözü kızarıp çıktı degen sıyaktuu saptardı köp kездештиребиз. Demek jini geldi degen söz kan kızıp adam özün toktata albay kalgan uçurga aytılat. Mınday uçurlarga köp bolgondo Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemdin şaytan silerdin kanıңар менен кош айланат деген сөзүн эстеп, анын чыныгы Алланын аяны менен гана сүйлөөчү пайгамбар экенине дагы бир жолу инанабыз. Адамдын ачуусу келген учурда үнү катуулай баштайт. Ачуу күчөгөн сайын анын кыйкыргы да күчөй берет. Анткени адамдар бири-бирине ачууланган мезгилде алардын жүрөгү алыстай баштайт. Ачуу күчөгөн сайын жүрөк алыстай берет. Жүрөк алыстаган сайын үн көтөрүлө берет. Ал эми тескерисинче адамдар бири-бирин жакшы көрүшсө жүрөктөрү жакындай баштайт. Жүрөк жакындаган сайын алар акырын сүйлөшүп жакшы көрүү сезими абдан күчөгөн учурда шыбырашып калышат. Ал эмес бири-бирин абдан жакшы көргөн эки адам шыбырашууга да муктаж болбостон жөн гана көз карашы менен сүйлөшүп калган учурлар да болот. Демек, бирөөнү жакшы көрүү да, жаман көрүү да жүрөктүн иши болгондуктан, бул иштер адамдын ыйманына көз каранды болот. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аларды ыйманга байланыштырып, силер бири-бириңерди жакшы көрмөйүнчө ыймандуу боло албайсыңар деген. Ачууну басуу үчүн илимий жолду да, кээ бир элдердин адатында да муздак сууну колдонушат. Ачууланган, жемас болуп алган адамдардын башына бир чакам муздак сууну куя салуу менен аны соолуктурууга болоорун көрүп жүрөбүз. Ошондой эле ачууланган адамды тынчтандыруу үчүн сот залында жана башка жайларда стол үстүнө сөзсүз бир стакан муздак сууну коюп коюшат. Бул туурасында мындан 14 кылым мурда эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям шайтан силердин каныңар менен айланат. Кимдин ачуусу келсе, даарат алсын. Анткени шайтан оттон жаралган. Отту суу өчүрөт деп айткан. Ошондой эле ачууну басуунун дагы бир жолун пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мынтип үйрөткөн. Ким ачуусу келген учурда туруп турган болсо, анда олтурсун. Ким олтурган болсо, жатып алсын. Чындыгында ачуу келген мезгилде адам өйдөлөй баштайт. Олтурган болсо тура калат. Ал эми бул амалдын тескерисин жасоо менен шайтандын белин сындырууга болот. Ачууңуз келген учурда өзүңүздү бир көзгүдөн карап көрүңүз. Кимди көрөсүз? Албетте, кутуруп калган итти көрөсүз. Анткени адамдын ачуусу келген учурда анын кан айланып, көзү кызарып, өзү да кызарып, өзүн токтото албай жаман иштерге барып коюусу толук ыктымал. Ошол үчүн аалымдар, шариятыбыз ачуусу келген учурда эч бир жыйынтык, эч бир чечим кабыл албасын деп айтылат. Көрдүңүзбү? Ошол үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга насаат сурап келген адамга үч жолу тең ачууланба, ачууланба, ачууланба деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дагы бир хадисинде Лайса шадиду би сурати иннама шадиду ямлику нафсаху индал гузаб. Чыныгы баатыр өзүнүн атаандашын жыга коюп жеңген адам эмес. Чыныгы баатыр өзүнүн ачуусу келген учурда мына ошол ачуусун кармана билген адам чыныгы баатыр деп айткан.